Урматтуу онлайн университет платформасынын катышуучулары, бүгүнкү вебинарыбызга кош келиңиздер. Бүгүнкү вебинарыбыз балдар жана ата-энелер лабораториясынын зордук зомбулукка каршы зомбулукка жол бербейли аттуу маалыматтык кампаниясынын алкагында өтүп жатат. Кыргызстанда акыркы күндөрү күч алган аялдарга каршы, балдарга каршы зомбулукка каршы зомбулукту токтотолу деген кампанияны биз 12 июнда Жалал Абад облусунун Сузак районунда болгон күйөөсүнөн токмок жеген аялдын окуясынан кийин баштадык. Ушундай вебинарлар сериясын дагы уланта бермекчибиз. Маалыматтык кампаниябыз июндун аягына чейин уланмакчы. Анда эмесе бүгүнкү вебинар кесип тандоодо стереотиптик өзгөчөлүктөр же болбосо кыздардын карьерасы деп аталмакчы. Бүгүнкү вебинардын уюштуруучусу жана модератору Эльмира Жолдошовага сөз берсем. Эльмира Жолдошованы мен тааныштырып кетсем, себеби Эльмира башка спикерлерди өзү тааныштырып кетмекчи. Эльмира Жолдошова жарандык катышуу боюнча эксперт, Орто Азияда айылдарды өнүктүрүү долбоорун иштеп чыгуу, башкаруу жана мониторинг боюнча 16 жылдык тажрыйбага ээ. Эльмира Жолдошова Улуу Британиядагы Брэдфорд университетинде долбоорлорду пландоо жана башкаруу адистиги боюнча магистратура даражасын алган. Ошондой эле президенттин башкаруу академиясынын бейөкмөт уюмдарды башкаруу боюнча магистратура даражасын ээ. Анда эмесе Эльмира, сөз сенде. Жанып турат рахмат чоң рахмат. Менимче ошол зомбулукка, аялдарга, балдарга каршы зомбулук акциясынын алкагында өткөрүп жатканыбызга аябай сыймыктанам. Чын айтсак, мындай көп даярданганга деле убактым болбой калды. Анан бир Элиранын мындай историясын айтып кетсем, Элиранын бир вебинарына катышып эле, анан ошол жерден улам эле ушундай темада дагы бир вебинар өтөрүлө эле ушинтип келип калган бул идея болчу. Ал вебинарда бир маалыматтарды угуп эле, анан элдерге деген ошол именно кесип тандоодогу ар кандай стереотиптердин, элдердин түшүнүктөрүн таасирин алдында кандай кесиптер тандалат, анан аялдар кандай, кыздар кандай карьераларды курушат, ошол боюнча сүйлөшөлү дегенбиз. Мен көп деле мындай научный презентация даярдаганга чындап айтсам жетишпедим, бирок мен аябай сыймыктанам. Бизде аябай сонун спикерлер бар бүгүн. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ошол бүгүнкү вебинарга келип катышып кошулуп отурганыңыздарга. Менимче канчалык көп маалымат алсак, ошончолук көп биз даяр болобуз, каршылык тура алабыз ар кандай кырдаалдарга. Эч кимибиз кайдыгер болбошубуз керек. Ал не обязательно бир гендерный эксперт гана жооп берип, же болбосо только ошол же бир феминист, же бир башка адам жооп бере турган маселе эмес бул. Ар бир адам, эркекпи, аялбы, ушул зомбулукка каршы жок дегенде бир ооз сөз сүйлөп, жок дегенде бир сүйлөм сөз айта турган жоопкерчилик деп билишибиз керек деп ойлойбуз. Мен ошентип ойлойм. Анан мен аябай сүйүнөм. Бизде бүгүн аябай сонун спикерлерибиз бар. Аларды мен дагы тааныштырып кетем. Сөздүн башында мен айтып кетейин деген нерсем, бизде көпчүлүк учурда жада калса, мен аябай таң калдым, даже академия мындай средасында кыздарга, кыз балдарга 11 классты бүтүп кесип тандоо убагында даже ошол маалда дагы ар кандай предубеждение деп коет, мындай стереотиптерди навязывать этишет экен да. Мисалга айтсак, кесип тандаганда келечекте күйөөңөрдөн зомбулук көрбөгөндөй болуп тандагыла дегенге чейин барышат экен да. Анан көпчүлүк учурда биз деген тана алышыбыз керек да. Көпчүлүк ата-энелер, особенно апалар ошол өзүнүн турмушунда көп
ошондой зомбулуктарды, ошондой кыйынчылыктарды же болбосо кесип тандап ошол карьерасынын өнүгүүсүндөгү көп турмуштук кыйынчылыктарды күйөөсү аркылуу же болбосо үй бүлөсү аркылуу же кайнэне кайната тарабынан каршылыктарды көрүп калган ата энелер өзүнүн кыздарына кесип тандаганда ушундай каршылыкка турбагандай кылып танда деп кеңеш беришет экен да. Көпчүлүк учурда да буну мына өзүңөр эле тегереңердеги туугандарыңардан же болбосо өзүңөрдүн тегерегиңдеги кошуна колоң өзүңөрдөн эле байкасаңыздар болот да. Очень часто, когда родители выбирают, ну, у нас так, да, принято, очень часто, когда они дают советы своим детям, особенно девочкам, они исходят из своего личного опыта, да, из окружающего. Если они в своей жизни как бы были свидетелями многих трудностей в карьерном росте, да, или вообще в работе, да, то они советуют своим девочкам выбрать профессии, которые не будут мешать в семейной жизни, так скажем, да, то есть они это как бы вводят в рамки, как будто что некоторые профессии будут мешать семейной жизни, да. Я думаю, когда мы даем такую информацию, такую установку детям, да, особенно девочкам, мы очень, очень негативно влияем на будущее. Да? То есть мы уже формируем какие-то неправильные восприятия, которые многие девочки, к сожалению, да, как бы берут это как напутствие, да. Ну, к счастью, у нас очень много других, очень таких продвинутых, прогрессивных девушек, которые, несмотря на какие-то стереотипы, несмотря на какие-то советы, запреты, они выбирают очень хорошие профессии и добиваются очень таких хороших результатов, карьерном росте, да. Мен презентациямды баштаардан мурун мен 1-2-3 эле слайд даярдадым. Мен деген негизинен кандай кыйынчылыктарды ошол жумуш ордунда кандай дискриминацияларга дуушар болот аялдар, ошол боюнча айтып кетейин дегем. Менден кийинки коллегаларым Аида, Алтынай да башка аспекттерин айтып кетишет. Биздин мамлекет, можно я покажу, да? Сейчас. Биздин мамлекет дискриминацияны ликвидациялоо боюнча ар кандай кадамдарды, программаларды, айталык мыйзамдарды кабыл алган. Ошол кабыл алганына карабастан биздин өлкөдө аябай көп дискриминациялоо учурлары бар. Көпчүлүк учурда элдер аны дискриминация катары деле кабыл алышпайт да. Бул ошол это нормально, ошондой болгон, ошондой болуш керек деп кабыл алган учурлар көп болот. Биз өзүбүз эле даже аялдар ошол бизди дискриминация кылып атат, ошонун айынан биз деген карьерабызды артта калып баратабыз дегенди биз өзүбүз тана албайбыз, түшүнбөйбүз көпчүлүк учурда. Бизде аябай сонун мыйзамдар бар, башка нерселер бар, бирок ошого карабастан Кыргызстанда аябай дискриминация бар. Мен мындай бир анализ келтирдим, бул орусча, бирок ошентсе дагы. Я просто несколько слайдов привела пример, как дискриминируется в трудовом рынке, да. Одним из распространенных примеров дискриминации на рынке труда это вот мы можем на примере оплаты труда посмотреть, например, да. Женщины в Кыргызстане, вот у нас такое исследование было, Кулуева делала такое исследование. Эльмира, geçiresin F5'te басып коесуң, полный экранды. Не видно, да, сейчас? Окей. Көрүндү? Ооба, көрүндү. Аялдар ошол эркектер алган маянанын 63%-ine гана ээ болушат экен да. Өзүнүн ошол карьерасынын башынан аягына чейинки карьерасында эркектер алган маянанын 63,6% гана ошол алган айлыкты гана булар алышат экен да. Хотя ошондой эле эркектер катары эле иштеп, эркектер катары эле убакытты кетирсе дагы ошол жумушка 63%-ын гана алышат экен аялдар. Бул Кыргызстандагы жасалган изилдөөнүн
изилдөөлөр негизинде айтканда. И здесь вот написано у меня доводы: обязанности по ведению домашнего хозяйства и уходу за ребенком приводят к перебоям в работе, что негативно сказывается на повышении заработной платы женщинам. То есть аялдар декретке кеткен учурду көпчүлүк компаниялар ошонун стажы катары кабыл алышпайт экен. Бул законго каршы, бирок ошентсе дагы көпчүлүк учурда жанагы мисалы үчүн айталык карьерный ростто бир жогорку мисалы үчүн айталык жөнөкөй адис болсо кийин менеджердик деңгээлге көтөрүш керек болгон учурда эркек менен аялды салыштырганда, жогоруда турган адамдар салыштырганда анын жалпы иштеген жылдарын эсептеп, анан анын жасаган эмгектерин эске алып, анан алган учурда аялдын иштеген учурлары, жана декретке кеткен учурлары эсептелинбей калат экен дагы. Мисалы үчүн декретке кетип 1 жыл болду, жарым жыл жок болду, ошонун баардыгы кыскарып кетип, аял кишиге каршы иштейт экен да, ошол жогору даражага жылыш үчүн. Ошон үчүн бирок бул мыйзамга каршы, бирок ошентсе дагы көпчүлүк учурда ушул аргумент болуп калат экен аялдардын жогору позицияга өтпөй калышына. Да? И вот женщины, вот у меня вот последнее, женщины тратят до 5 часов на ведение домашнего хозяйства, тратят 19% фонда рабочего времени, в то время как мужчины тратят только 1 час, который составляет не более 5% фонда рабочего времени. Да? Это также оказывает еще одно негативное влияние на положение женщин в организации. Например, 10 жылдагы көпчүлүк руководящий должностьтарды 67,7% мамлекеттик, частный секторда эркектер алат экен. Аялдар, ошол менеджерлик деңгээлге жеткен аялдар аябай аз болот экен да. Анан дагы бир кызыктуу нерсе, менимче ушул слайд кыздардын жанагы мен айтайын деген ушундай статистика тилекке каршы кыздардын кесип тандоосуна, анан апалардын кыздарына кеңеш берүүсүнө аябай чоң таасир кылат болуш керек деп ойлойм. Анткени деген көпчүлүк уюмдар жумушка алып жатканда алардын жашын эске алат экен да. Эгерде ал турмушка чыккан болсо, ал деген карайт экен, бул уже төрөй турган возрастта болгон болсо, значит бул төрөп жакында жумуштан кетип калат, нам это невыгодно деп ойлошу мүмкүн экен. Же болбосо турмушка чыга элек кыздарды дагы көпчүлүк учурда баягы серьезный должностьтарга, жакшы жумуш ордуларына алышпайт экен. Себеби дегенде алар айтат экен, булар деген жакында турмушка чыгып кетет, 6 айдан кийин, 5 айдан кийин, 1 жылдан кийин турмушка чыгып кетсе, жумуш артка жылып калат деп, анан дагы башка бирөөнү алганча убакыт кетет деп, аларды албаганга аракет жасайт экен да. Бул боюнча окуп деле көрсөңүздөр болот, аябай жакшы Кулуева исследование жүргүзгөн. Анан бирок ошентсе дагы мен айтайын дегеним, Кыргызстанда аябай жакшы мыйзамдар бар. Мисалы үчүн айталык, Кыргызстан бул эл аралык организация по труду деген бар, ошол уюмга кирет. Ошол уюмду 93-жылдан бери мүчөсү болуп эсептелинет. Ошол мүчө болуп киргенден баштап бизде мыйзам иштейт. Ошол аялдар менен эркектердин мүмкүнчүлүктөрүн тең мүмкүнчүлүктөрүнө гарантия берүүчү мыйзам бизде иштейт. Ошонун баардыгын биз билишибиз керек деп ойлойм. Да, зумду жакшы как не могу сейчас. Эмне кылайын дедиң эле, Эльмира? Мына бүттүм. Анда эмесе мен азыр ушундай эле общий эле маалымат берип кетсем, более экспертное мненияны бизде жакшы эксперт чакырылган бүгүнкү күнгө. Бул Аида Бектурова. Аида гендердик эксперт болуп эсептелинет. Аябай күчтүү эксперттердин бири. Мен тааныган, мен аябай сыйлайм. Мен өзүм билип, өзүм таанып чакырдым. Себеби көп гендердик экспертмин деген адамдардын
жанагы жумуштан сырткаркы принциптери жумушта сүйлөгөн сөзүнө туура келбеген учурларга мен лично күбө болгом. Мисалы үчүн айталык, тренингтерде, семинарларда, проекттерде аябай укмуш сүйлөшөт дагы гендердик теңдик боюнча. Жөнөкөй маалда өзүнүн турмушунда, өзүнүн жашоосунда гендердик теңдикти мындай примерин көрсөтө алышпайт, өздөрү ишенишпейт гендердик теңдик дегенге. Ошону эле ачык эле айткан күндөрү дагы болгон, жумуштан сырткаркы учурда. Ошондой гендердик эксперттер дагы бар бизде. Менин оюмча, гендерный экспертмин деген адам ошону өзүнүн жасаган жумушуна, сүйлөгөн сөзүнө ишенген адамдар болуш керек деп ойлойм. Ошолордун бири бул Аида Бектурова. Аида у нас гендерный эксперт, один из тех, которых я уважаю за то, что не только в работе, не только там, когда выступает, у нее присутствует гендерное равенство, понятие гендерных каких-то ценностей, а вне работы не существует. Да? Аида, я очень ценю вот вашу такую сторону, поэтому я очень рада, что вы согласились сегодня выступить у нас на вебинаре. Аида у нас, ну, наверное, может быть, больше еще сама расскажет про себя, если у вас будут вопросы, но я хочу сказать, что Аида выпускник университета Лунд в Швеции, Эльралк университети боюнча магистратура степени бар аутсада бүткөн. Да, Аида, тогда я вам слово передаю, а потом в конце еще обсудим, да? Спасибо. Хорошо, спасибо большое, коллеги, за то, что пригласили сегодня выступить. Меня хорошо ли слышно меня? Да, хорошо, да. Все, отлично. Да, спасибо большое, и спасибо большое Эльмире за такое вообще, ну, как бы, за то, как она меня представила. Это очень приятно это слышать, конечно. Вот, ну, да, как бы, ну, так можно сказать, что являюсь экспертом в сфере гендера, но помимо этого еще и стараюсь практиковать это в своей жизни, стараюсь это учитывать, постоянно что-то читать, узнавать новое, поэтому, да, как бы, ну, надеюсь, что, ну, очень приятно это слышать, конечно, надеюсь, что я соответствую тем словам, которые Эльмира про меня сказала, добрым словам. Я подготовила презентацию, да, по просьбе Эльмиры, так как я не знала, как бы, кто будет аудиторией точно, потому что мне сказали, что и дети будут, и родители будут, поэтому я не знала, на кого именно ориентироваться. У меня презентация, она немножко, как бы, насыщена данными, вот, поэтому, если у вас будут какие-то вопросы, то задавайте эти вопросы. Давайте я поделюсь тогда экраном сейчас, и мы начнем презентацию, да? Да, вот, я хотела тоже продолжить то, о чем говорила Эльмира. Да, как бы ее вступление очень хорошо соответствует той информации, которую я включила в свою презентацию. На самом деле, да, у нас, конечно, на рынке труда очень большие различия для мужчин и женщин, вот, и, конечно, барьеров для женщин очень много существует, да, для женщин, для девочек, для девушек, да, как бы при выборе профессии, при вступлении в рынок труда очень много барьеров, и я хотела остановиться на теме, да, сегодняшнего вебинара, это стереотипы и гендерные нормы, да. Так, вот я хотела бы начать с такой цитаты, которая в 2019 году, в прошлом году, получается, еще будучи премьер-министром, Мухаммедкалый Абылгазиев, он выступал на конференции, посвященной женскому предпринимательству, и очень было, на самом деле, это как бы вызвало, да, много таких разговоров, потому что он, с одной стороны, пришел поддержать женское предпринимательство и сказал, что бизнес, которым руководят женщины-предприниматели, должен стать мощной экономической силой. Вместе с тем мы не должны забывать, что женщина — это мать, хранительница домашнего очага и пример для своих детей. Мне кажется, что эта цитата очень хорошо отражает ту политику, которая ведется у нас сейчас в стране, не только на государственном уровне, да, но и на уровне семьи, на уровне общества. Да, это те
именно тот посыл, те ценности, которые продвигаются у нас, да, что с одной стороны женщина должна работать, да, должна вкладывать в экономику семьи, в развитие общества, но при этом она не должна забывать, что она еще и хранительница очага, должна быть примером для своих детей и так далее, да. Таким образом, на женщину у нас складывается двойная обязанность, да, это с одной стороны как бы и домашние обязанности, и как бы удовлетворение, да, таких ожиданий, что она должна быть там хорошей килинкой, да, должна быть хорошей матерью там, и так далее. Но при этом она и полноценный участник на самом деле рынка труда у нас. Вот. И на самом деле, если сравнить, скажем, по уровню миграции в Центральной Азии, да, у нас из Кыргызстана больше всего женщин-мигрантов уезжает в трудовую миграцию. И очень большой, колоссальный вклад в нашу экономику на самом деле делают женщины. Но при этом, конечно же, они стигматизируются, да, у нас женщины, которые уезжают в миграцию, они сталкиваются с негативным отношением, да, по возвращению обратно и так далее. Поэтому, конечно, очень тяжело балансировать между теми требованиями, которые общество ставит, да, перед нами, перед женщинами, перед девочками, перед молодыми женщинами. Поэтому вот эта цитата, я думаю, очень хорошо показывает, да, на этой картинке, отражает те реалии, которые мы имеем сейчас, да. Если мы представим, что это беговая дорожка, это рынок труда, то мы видим, да, что мужчины, они, в принципе, могут посвятить, да, свое время работе, карьере и так далее. От женщин это тоже требуется, но у них, как видите, бег с препятствиями, да, как говорится. Вот, поэтому, когда мы говорим о гендерных стереотипах, было проведено исследование, да, гендер в восприятии общества. То есть это исследование, 6 тысяч семей, домохозяйств были опрошены по всему Кыргызстану, и оно показывает о том, какие существуют стереотипы и гендерные нормы, да, то есть те ожидания людей от мужчин и женщин, то есть как они считают, женщины и мужчины должны себя вести, что они должны хотеть, да, как бы какие там функции, так сказать, должны выполнять. Вот. И, конечно же, это исследование показало также, что у нас очень сильные гендерные различия идут, да, ожидания от мужчин и женщин. Вот. И также очень негативный образ складывается по отношению к тем женщинам, девушкам, которые вступают в рынок труда, которые занимаются, да, экономическими деятельностями, миграцией и так далее. И в целом для большинства опрошенных мужчин и женщин, да, вот 6 тысяч семей опросили, и все равно они сказали, что идеальная женщина — это та, которая является традиционной домохозяйкой, матерью и иждивенцем, то есть зависимой, да, от своей семьи, зависимой от своего мужа и так далее. Конечно, если мы будем следовать такому стереотипу, то сколько у нас женщин у нас останутся очень сильно уязвимыми, да, потому что мы сами знаем, да, женщина, если полностью зависима финансово от своего мужа, если развод и так далее, у нас, конечно, такие женщины и их дети остаются чаще всего, да, без какой-либо поддержки, вот, или слабой поддержки со стороны мужа или семьи. Также то, о чем говорила Эльмира, да, это низкий бюджет времени женщин, да, бюджет времени, то есть, ну, смотрите, вот мы на работе проводим как минимум 9 часов, да, 8-часовой рабочий день, плюс обед 1 час, да, плюс дорога, считай, 10 часов, да, мы проводим из 24 часов, из которых 8 часов мы спим, да. Вот. И да, то же самое, что Эльмира уже говорила, что из оставшихся часов, да, у нас женщины в среднем проводят 4,5 часа, работая по дому, да, это уборка, готовка и так далее, в то время как мужчины тратят чуть больше 1 часа, да, или 6,5% времени ежедневного. Женщины в 2 раза больше тратят времени на уход за детьми по сравнению с мужчинами. И такая бедность во времени, да, то есть нехватка времени, она является
существенным препятствием для способности женщины работать, да, полный рабочий день, и даже, ну, даже если она, у нас многие, да, совмещают и полный рабочий день, и обязанности по дому и так далее, но при этом вы сами понимаете, что эти женщины, они постоянно, постоянно уставшие, постоянно в бегу, как белки в колесе и так далее, да, и поэтому практически не хватает, не остается свободного времени на отдых, да, свободного времени на саморазвитие, на самообразование, да, на даже банально качественно провести время со своими детьми, со своими родными, да, потому что все время женщины как бы перегружены другими обязанностями. Также я хотела бы сказать, это вот по данным Нацстаткома, где в основном у нас работают женщины. Это у нас сектор услуг. И особенно, да, вот такие, как вы видите, здесь статистика дается, операции с недвижимым имуществом, здравоохранение и социальном обслуживании населения, да, то есть это образование, здравоохранение и так далее, да, 79% у нас там женщины работают, гостиницы и рестораны 59%, и обрабатывающая промышленность более 45%. Тут я представляю, ну, как бы, чуть другие данные, отличающиеся от тех, о которых говорила Эльмира, но это я просто взяла на сайте Нацстаткома за 2019 год, что отношение заработной платы женщин к заработной плате мужчин в целом по республике составляет 77%. Да? То, что это означает? Это означает, что примерно за одну и ту же работу женщины получают только 77% от зарплаты мужчин. То есть, выполняя схожую работу, у нас все равно женщины зарабатывают меньше. То есть это тут, когда высчитывается эта заработная плата, это не имеется в виду, что в целом, да, у нас, может, женщины не полный рабочий день работают. Нет, это значит, что выполняя одну и ту же работу, мужчины зарабатывают больше, чем женщины. Поэтому, да, это отражает ту несправедливость, ту дискриминацию, которая у нас имеется, да, на системном уровне в Кыргызстане. Также, да, как я уже говорила, чаще всего женщины работают, да, в сфере образования и здравоохранения, где заработная плата невелика. Вы сами знаете наши зарплаты врачей, зарплаты преподавателей и так далее, где большая часть у нас женщин. Да. И я думаю, что сейчас, особенно в ситуации карантина, в ситуации коронавируса, да, это еще более становится актуально и очевидно, да, что у нас очень многое держится на самом деле на женщинах, да, особенно когда мы говорим про сектор образования с этим удаленным образованием, и что мамы сидели, домашние задания делали с детьми, что преподаватели, да, у нас практически все женщины, которые тоже им пришлось быстро перестроиться, научиться, да, получить новые навыки, новые знания, и я представляю, насколько это было сложно, как для детей, так и для родителей, так и для преподавателей. То же самое про сферу здравоохранения. Конечно же, у нас медсестры, в основном, да, те, кто заботится у нас там о населении, о больных и так далее, это у нас в основном женщины за мизерную зарплату. Да, также, если говорить о выборе образования, то у нас очень сильно как бы очевидны различия, да, в выборе профессий. Вот. И женщины у нас чаще всего предпочитают учиться по специальностям гуманитарного направления, педагогики, почти 7%, да, здравоохранения и социальных наук, 75%, да, у нас женщины среди этих профессий. В то время как мужчины выбирают специальности по естественно-техническим направлениям, например, транспорт, 91% мужчин, да, только 9% женщин пошли в эту сферу работать, но они более высокооплачиваемы. Такие сферы, как горнорудные профессии, они более высокооплачиваемы, там практически нет женщин. Также, да, ну вот я хотела показать вам средние заработные платы. Это тоже по данным Нацстаткома, да, то, что у нас в сфере посредничества и страхования
да, средняя зарплата 35 тысяч сомов, добыча полезных ископаемых 31 тысяча, почти 32 тысячи сомов, и информация и связи, да, то есть это информационные технологии, 31,5 тысячи сомов, да, и сравнить с зарплатами в сфере искусства, развлечения и отдыха 9 тысяч сомов, сельского и лесного хозяйства 10,5, здравоохранения, социального обслуживания 10,5 тысяч. Вы видите, да, какие колоссальные разницы зарплат у нас по сферам, да, и сами понимаете, что если в сфере добычи полезных ископаемых, информационных технологий работают в основном мужчины, то в бюджетных сферах работают в основном женщины. Вот. И заработные платы, несмотря на то, что они также много тратят времени на работу и так далее, они зарабатывают, как вы видите здесь, да, в 3 раза меньше. И также заработная плата работников небюджетной сферы превысила заработную плату бюджетной сферы в 1,7 раз. То есть это вот разница, да, вот в этих сферах. Это я взяла данные, это зашла на сайт профессий и вбила программист, да, и вот они показывают раскладку, да, сколько в среднем, это средние зарплаты в объявлениях, которые дают объявления о работе, и вот вы видите раскладку по сферам, это в IT-сфере, да, в сфере информационных технологий. Да. Верстальщик, HTML-верстальщик, который не требует так много знаний и образования в этой сфере, зарабатывает почти 25 тысяч сомов, да, в то время как программист JavaScript зарабатывает почти 150 тысяч сомов. Вы видите разницу, да, конечно, с другими сферами. Да, поэтому у нас, конечно, вы сейчас видите, да, тенденцию к тому, что сейчас продвигается участие девушек и женщин в информационно-коммуникационных технологиях и STEM. Да? STEM — это английская аббревиатура, на русском означает наука, технология, инженерия и математика. Да? Сейчас у нас продвигается участие девочек и девушек, да, женщин в этих сферах, поэтому у нас сейчас международные организации запустили несколько проектов, которые продвигают, да, это, то есть всяческие у нас конференции проводятся, зимние школы, да, летние школы для девушек, для того, чтобы добиться того, чтобы больше женщин участвовали в этих сферах наравне с мужчинами, да, чтобы как раз-таки преодолеть эту разницу в заработках, но и помимо этого, потому что вы видите, что за этим будущее, да, опять-таки тот карантин, который у нас сейчас происходит, по всему миру показал значимость таких профессий, да, как профессия в информационных технологиях, STEM и так далее. Вот, то есть актуальность этих профессий, и на самом деле за ними будущее. Да? Да, я бы также хотела поговорить, возвращаясь к вопросам о стереотипах и гендерных ожиданиях. Это исследование «Индекс развития молодежи» проводилось в 2017 году, и спрашивали у молодежи, чем бы они хотели заниматься, какое у них видение своего будущего, желания и так далее. И очень, ну, как бы, меньше трети молодежи хотели бы заниматься общественно-политической деятельностью, вообще участвовать, да, в общественно-политической деятельности страны. Почти половина, да, 45% хотела бы работать в бизнесе, чуть меньше в госслужбе, и самая маленькая часть, 1,5%, хотели бы работать в органах местного самоуправления. Да. Ну, у нас это не привлекательная работа, да, к сожалению, считается. Вот. И среди тех причин для слабого интереса к участию, к активному участию в общественной жизни были названы влияние родителей, пропагандирующих важность создания семьи, сохранения здоровья, но не придающих важности образованию как инвестиции в будущее. Также моральные принципы, нормы вокруг, да, нашей молодежи, которые не связаны с качественным образованием, трудом, упорством, работой над собой. То есть те ролевые модели, которые мы имеем сейчас, да, к сожалению, они чаще всего
очень часто не добиваются за счет упорства, работы, образования и так далее. Ну и последнее, это модели успеха молодых политиков и чиновников, не связаны с самообразованием, профессионализмом, опытом успешной работы, да. Вот, то есть, ну, вы сами видите, да, как бы у нас там инстаграм-модели становятся там популярными, хорошо зарабатывают, да, у нас политики, которые, ну, непонятно каким образом заняли свои должности, потому что у них нет опыта работы необходимого для этого, да, но тем не менее они добиваются карьеры, добиваются роста и так далее, и на них равняется молодежь наша, что, конечно, проблематично, потому что мы все прекрасно понимаем, что как бы, может быть, какого-то большого карьерного роста без там образования и так далее у нас добивается за счет связи, да, например, или там успеха в бизнесе молодые люди иногда, не всегда, но иногда бывает, они добиваются, потому что им стартовый капитал дали их родители, да, и так далее. Но об этом же не говорят у нас их представляют как истории успеха, и поэтому у нас такие же ценности возникают у молодежи. Вот. И последнее, что я бы хотела сказать, это, да, опять-таки, вот про предпринимательство среди женщин. Это то, что у нас, опять-таки, стереотипы и патриархальные взгляды на роль женщин в обществе, они ограничивают возможность наших женщин полноценно заняться бизнесом, развивать свой бизнес. И поэтому чаще всего, да, у нас женщины, они выбирают такие сферы, которые прям полноценным бизнесом даже сложно назвать, да, это чаще всего, если мы посмотрим на сельскую местность, да, то это будут, может быть, киоск у дома, да, то есть встроенный в дом, там, из двора, да, она может выйти во двор и зайти в киоск и работать. Почему? Потому что она обязана совмещать свою трудовую деятельность с домашними обязанностями, то есть ей нужно, как бы, да, вот тут она пошла продала, но тут же ей нужно и детьми заниматься, и домашним хозяйством и так далее, да, или чаще всего что там еще, они могут из дома шить, да, например, да, там козлосепь, да, у нас многие этим занимаются, вы знаете, или выпечка, или что-то, да, то есть такой бизнес, который чаще всего это малый бизнес, да, или просто доходоприносящая деятельность, и полноценным бизнесом это не назовешь, да, именно потому что у нас такие двоякие требования, да, для женщин и для мужчин. Поэтому по данным Натстаткома, вот в самом конце вы видите, у нас среди женщин, которые руководят крупными предприятиями, 31% женщин, средними предприятиями 41% женщин и малыми предприятиями 30% женщин. То есть, конечно, намного меньше, чем у нас представлены мужчины в этих сферах. Вот, в принципе, и все. Это все, что я хотела сегодня рассказать вам. Если у вас есть какие-то вопросы, буду рада на них ответить. И да, спасибо большое. Очень интересная статистика, очень... Я так посмотрела, прям для себя тоже какие-то выводы сделала. Вот если я до этого приводила статистику, помните, вот 63% от заработной платы мужчин, это был 2016 года, вы взяли 2019 год, и за эти 3 года это получается больше 70% стало, да, то есть это очень печально на самом деле, да, это печальная статистика, но все зависит как бы от нас, да. Я думаю, в конце мы откроем вопросы-ответы, когда все могут задать вопросы, да, но я бы хотела сказать, что вот вы правильно сказали, что во многом, в первую очередь, родители влияют на выбор профессии, и если вот, исходя из вашей презентации, смотреть, то основные критерии, по которым люди выбирают профессию, это зарплата, там, безопасность, да, удобство, да, признание. То есть даже если по пирамиде Маслоу смотреть, это основные да, критерии, по которым люди выбирают профессию, да, но я бы хотела просто сейчас сделать обращение родителям, и, может быть, дальше, я знаю, что это будет на YouTube-канале, и, может, кто-то еще посмотрит и задумается, что, вы знаете, сейчас мир меняется, условия меняются, не как раньше, да, сейчас очень много, например, я просто пройдусь по заработной плате, вот статистика АИДа, оно говорит само за себя, да, есть такие профессии, которые, казалось бы, по крайней мере, звучит, наверное, для кого-то, ну вот,
во многих источниках это озвучивают, что это не женская работа, да, но тем не менее это работы, где все условия удобства созданы так же, как и для женщин, а заработная плата, она доходит до 150 тысяч сомов, да, вы просто статистику видели, да, она начинается от 20 тысяч до 150 тысяч. Если вы переживаете, что заработная плата там будет меньше, то это один из критериев очень хороших, да, это очень сильный аргумент, да. В плане безопасности, да, очень часто, когда выбирают заработную, ну, как бы, скажем, профессию для девочек, да, наверное, еще исходит из соображений безопасности, да. Есть такое понятие домогательства, да, то есть, но я просто хочу сказать, что сейчас очень много изменилось, и общество уже меняется, и многие организации, компании вводят очень жесткую политику по предотвращению всякого рода домогательств, как по отношению к женщинам, и к мужчинам тоже, да, не обязательно только к девочкам, да, ой, к девушкам, но в целом, как бы, это очень жесткое правило, которое является обязательным для каждой компании, уважающей себя компании, да. В плане удобства сейчас очень многие компании создают условия для беременных и во время беременности, и после беременности. То есть в этом плане тоже очень много условий создано для девушек, чтобы они могли работать в других профессиях, кроме медсестры, преподавателя или еще каких-то таких моментов, да. Ну, тогда давайте я передам слово нашему следующему спикеру, это Турсунбекова Алтынай. Хотелось бы, вот мы послушали мнение эксперта, теперь хотелось бы послушать мнение человека, который живет в Японии, занимается... Ну, я не хочу говорить так, но тем не менее многие, наверное, считают, что это не женская работа, да, но тем не менее занимается этой работой в Японии и очень даже успешно. Нам об этом расскажет Алтынай. Анда мен кейинки сөздү Алтынай Турсунбековага берсек, бул биздин мекендешибиз, Японияда, Токиодо жашап, ошол жерде веб-дизайнер Full Stack деген Япония компаниясын, япониялык компанияда иштейт. Алтынай, анда сөз сизге, да? Компания Full Stack веб-разработчик болуп иштейм, эме да, компания эмес, профессия. Профессияңыз, профессия. Сиз көбүрөөк айтып бериңиз бизге ошол жөнүндө, анан сизден сураныч менде бул бир нерсе эле эме негизги эле вопростор меники, мисалы үчүн кантип сиз ошол профессияны тандадыңыз, сиз профессияны тандаганда ким сизге таасир кылды негизинен, да, анан кандай кыйынчылык, артыкчылыктары бар ошол профессиянын, анан сиздин кандай кеңешиңиз бар эле биздин ата энелерге, кыздарына, ошол кесип тандоодо кеңеш берип жаткандарга, же болбосо кыздардын өздөрүнө кандай кеңешиңиз бар эле? Ошо азыр мен өзүм, менин атым Алтынай, азыр 26 жаштамын. Токиодо Skill Engine деген компанияда Full Stack веб-разработчик болуп иштеп жатам. Мен мурунтан бери эле чет өлкөгө барып иштегим келчү. Ошол үчүн жапон тилин, англис тилин окугам. Анан 4-чү курстан баштап эле Digital Nomads деген кишилер жөнүндө видео көрүп, анан ошондо мен дагы ошондой жашоодо жашагым келмек го деп ойлонуп, программист болоюнбу деп ойлонуп баштагам да. Анан мурун программированияны жасай элек болчумун. Ошол үчүн Япониянын компаниясына барганда биринчи опыты жок деп ушинтип баарын карашты. Анан бирок мен аябай программист болгум келет. Кыргызстанда болсо университетте окуп программист боло албайт деп ушинтип бүт баарын түшүндүрүп айтып, анан эме бүт экзамендерди өткөм да, логикалык тесттерди, анан жапон бизнес тилин деген ар кандай эмелерди экзамендерден өтүп, анан биринчи иштеп баштаганда ар кандай программированиеге окшош эмес болгон эле башка жумуштарды жасадым, анан бирок кичинеден окуп анан эмеге ар кандай проекттерге кирип баштадым да. Азыр болсо өзүмдүн дагы башка өзүм жасап жүргөн проектим бар. Анан алдан башка дагы башка проекттерге катышып жүрөм.
биринчи чын айтсам аябай оор болду. Анткени тил дагы башка тил, анан бүт мен да иштеген жакта чын эле эме Кыргызстанда эле окшош да. Японияда деле көп аялдар программист, ошондой көп убакыт алган жумуштарга орношкусу келишпейт. Ошол үчүн мен деле азыр компанияда программисттердин арасында кыз болгон. Мен элемин да, башкалар бүт баары эркек. Программист болуп иштегенде көп убакыт алат. Анан проекттердин да релиз ошондойлор бүт жакындап баштаганда аябай кеч саатка чейин иштейм. Эме 12-11-лерге чейин иштеп өзүм аябай жактырып иштеп аткан үчүн сүйүнүп ошол программист болгонума аябай кубанычтуу жашап жүрөм. Башка программист болоюн деген кыздарга мен деген оорбу же оор эмеспи деп ойлобой эле, өзү ошол жумушта иштегиси келсе, ошол жумушту жакшы көрсө, өзүлөрү ошону тандап кетсе деп ойлойм да. Башка кишилер эмне деп айтат, мендей болуш керек, кыз тигиндей болуш керек деп бирок андаш керек да. Анткени бул жашоо, бир эле жашообуз бар, ошол үчүн өзүлөрү жасаган нерсени жасап, башкаларды көп укпагыла. Суроолор барбы? Алтынай, чоң рахмат сизге. Аябай кызыктуу, действительно, сизди угуп туруп аябай сыймыктанып, сиз менен да биздин дагы көпчүлүк кыздар ошондой өз жолун өздөрү чечип, анан өздөрү тандап, анан ошондой сизге окшогон ийгиликтерге жетишсе экен деп ойлойм да. Анда эмесе суроо жоопту ачсак, уже 1 саат болуп калды. Кимде сурооңуздар болсо, анда айтсаңыздар болот, Чатка да жазышыптырбы суроо? Азыр карап койсок. Бул чатта мен бир эмени окуп, Айзада жазган го дейм. Не сколько, наверное, этот вопрос, да, жөн эле суроого дейм, жанагы эгерде аял киши карьера жасайм деп тандай турган болсо, анда все равно жанагы үй турмушунан аны эч ким бошотпойт. Анда карьерасына дагы плюс үй турмуштар дагы кошулуп, андан да кыйын болот деп, чыныгы действительности ошолорду ачыптыр. Да, я еще на русском тогда озвучу. Тут был в чате, наверное, вы читали, у Айзады, наверное, не сколько вопрос, а размышления о том, что если женщина решит все-таки жестко делать свою карьеру, то домашнее хозяйство, вот эта вся ответственность, она все равно не снимается, и это будет плюс к тому, что она будет еще и карьеру делать, да. Да, мы понимаем, что это реальность, но как вы думаете, какие у вас соображения? Сиздерде кандай ой пикирлер ушул боюнча? Анан дагы, вот, да, Аида, наверное, да, я, наверное, вам адресую, подробнее, как преодолеть гендерное неравенство в трудовой деятельности. Какие механизмы, наверное, да, есть для того, чтобы преодолеть гендерное неравенство в трудовой деятельности. Спасибо большое, Айзада, и за комментарий, и за вопрос. Да, вы знаете, ну, конечно, однозначного ответа на это, к сожалению, нет, да, с этим мы уже десятилетиями, даже веками боремся, да, за улучшение трудовых прав для всех людей, да, и в особенности для женщин. Поэтому у нас, конечно, существуют какие-то подвижки в этом вопросе, да, и в законодательной сфере, в частности, да, пытаются внести какие-то меры специальные для
для того, чтобы улучшить ситуацию для женщин, но, конечно, даже при всем при этом необходимо далее улучшать законодательство. Например, да, у нас, ну, скажем, если говорить о других странах, то если взять самые лучшие страны, где женщины могут работать, да, это страны Скандинавии, это Швеция, Норвегия, конечно, их условия труда не сравнятся совершенно с нашими, где у них декретный отпуск полностью оплачивается, и женщина может спокойно уйти, например, на год, да. Помимо этого у них есть декретный отпуск для мужчин, тоже полгода у них оплачивается с сохранением полной зарплаты, то есть мужчины спокойно могут заняться отцовством, помогать своим женам, да, растить вместе детей, и очень многие пары даже берут своих младенцев и путешествуют по миру с новорожденным ребенком, потому что у них есть время и деньги на это. Вот, к сожалению, у нас, как вы знаете, по нашему законодательству женщина может до 3 лет брать декретный отпуск, но вы знаете, что заработная плата не сохраняется для женщин, да, поэтому сохраняется только очень маленький процент, который даже на памперсы не хватает, да, чтобы на месяц купить памперсы, там, вы сами понимаете, что, скажем, 1000 сомов, которые сохраняют нашим женщинам, даже этого, даже на памперсы недостаточно, да, не говоря уже про еду для ребенка, для себя и так далее, на другие расходы, да, поэтому, конечно, нам необходимо иметь, ну, как бы, необходимо вносить больше изменений в наше законодательство, да, применять это. Помимо этого, женский неоплачиваемый труд, домашний труд, да, нужно признавать его как трудовой стаж тоже, вот, потому что у нас очень многие женщины, они работают всю жизнь, да, домохозяйками, а потом, в конце концов, у них даже на пенсию нет прав, да, или у них права сохраняются только на очень низкую пенсию, поэтому, конечно, это очень важно работать в сфере законодательства, да. Помимо законодательства, конечно, кто у нас продвигает, да, чаще всего это законодательство, это такие активные граждане, да, которые борются за это, потому что само государство у нас, конечно, очень, ну, вы сами знаете нашу страну, да, само государство на блюдечке никому ничего не преподнесет, поэтому очень важно включение граждан, активных граждан в борьбу за это, чтобы граждане требовали от нашего государства исполнения этого законодательства, улучшения законодательства, и так далее. И помимо этого, если мы уже говорим о наших местах труда, то мы сами, как работники, мы тоже должны требовать, да, отчетности от наших работодателей, требовать прозрачности в зарплатах, да, чтобы мы могли знать. Ну вот, как вы видите, да, такой разрыв, 77% от зарплаты, да, получают женщины. Я тоже с таким сталкивалась сама, да, как бы, когда я знала, там, что моя зарплата в разы была ниже зарплаты мужчины, при том, что мы выполняли одну и ту же работу, да, как бы это вот настолько несправедливо, поэтому мы сами, как работники, мы тоже должны требовать этой отчетности, да, мы должны проявлять солидарность друг к другу. Скажем, вот ситуация, да, такая, у меня сестра сейчас работает в банковской сфере, вы сами знаете, какие проблемы сейчас у них есть, да, в банковской сфере, потому что кредиты не возвращаются или, ну, как бы очень мало экономической активности, и поэтому у них банк просто предложил сотрудникам такой выбор, что либо они какой-то процент людей просто уволят, либо они снизят зарплаты всем, да, и поэтому сами сотрудники банка проявили солидарность, и они согласились на то, чтобы всем снизили зарплату, но чтобы людей не увольняли. Поэтому мы тоже сами, как люди, как граждане, как соратники, мы должны тоже друг друга поддерживать и проявлять такую солидарность, потому что за нас это никто не будет делать. Никогда работодатель сам на блюдечке вам повышение зарплаты не даст, да? Никогда вам работодатель повышение в должности не даст. Мы тоже должны этого добиваться, требовать. И нужно нам, как женщинам, тоже
учиться требовать это, учиться говорить нет, когда на нас слишком много ответственности вешают, слишком много, несправедливо много обязанностей. Поэтому у нас эта, ну, как бы работа должна вестись на всех уровнях, да, как на государственном уровне, законодательном, как на уровне общества, да, на уровне активистов, но и на личном уровне тоже, да, мы тоже должны требовать справедливости и так далее. Спасибо, Ида, да. Я, наверное, только перечислю, наверное, несколько механизмов, которые я знаю, исходя из своего опыта тоже, да, вот просто дополняя то, что Ида сказала, очень важно ключевые слова, которые я хотела бы выделить, это солидарность и то, чтобы мы сами знали. Бирнече механизмдерди эске алганда, бул деген ар бир аял, жаш кызбы, аял, уже турмушка чыккан аялбы, балалуу аялбы, иши кылса бардыгы өз укугун билиш керек. Ал укугун коргой алыш керек. Укугун билүү, коргош үчүн албетте баарыбыздын өзүбүздүн колубуздан келе бербейт. Даже мен көп учурда, мисалы үчүн, юристтерге кайрылып калган учурларым болот. Анын үчүн бизде бир механизм да, биздин юстиция министрлиги ар бир райондордо акысыз юридикалык жардам деген центрлерди ачкан. Ал жерде юристтер отурат. Кандай гана адам келбесин, кандай гана суроо бербесин, бардык суроо боюнча консультация берип, маалымат бергенге алар милдеттүү, ал акысыз. Ошон үчүн көпчүлүк учурда айтып калышыбыз мүмкүн, эми юристтер кымбат турат да, алар менен консультация алганда эле акча деп. Жок, ошондой бесплатный консультация алса болот, бул бир. Экинчиден, көпчүлүк эле райондордо, областьтарда, даже айылдарда бизде НПОлор көп. Ошол НПОлордун юристтери бар. Көпчүлүк эле НПОлор, неважно, алар кайсыл маселе менен, экология маселеби, аялдар маселеси, балдар маселе менен заниматься этишетпи, аларда ошол консультативный функциясы бар. Алар ошол консультацияларды дагы бериши мүмкүн. Эгерде сиздердин, мисалы үчүн, жумуш ордуңуздарда бир сезип атасыздар да, бир Аида айткандай, мен эле жасаган жумушка тигиге көп төлөп, мага аз төлөп, же болбосо мени не основано балам бар үчүн эле жумушка албай койду, же болбосо жумуштан айдап жиберди деген бир учурлар болсо, андай учурларда юристтерге кайрылып консультация алганга биз укуктуубуз. Анан өзүңүздөр алган консультацияны башкаларга дагы жайылтып, азыр WhatsApp группада баардыгыбыз да, канча адамдар отурат WhatsApp группада, ошолор аркылуу жасаңыздар. Анан дагы бир механизм, Facebook'та барыңыздар, активный колдонуучусуздар. Facebook'ка эле менде ушундай маселе болду, эксперттер барбы бул Facebook'та деп эле жазып койгула. Бизде эң мындай активный, ответственный бул эксперттер. Любой эксперт консультация берет ал жерде. Каяка барыш керек, кантип өзүнүн укугун сакташ керек. Биринчи нерсе бул жанагы суроого өзүбүздүн укугубузду өзүбүз билишибиз керек, кайсыл жерден консультация алганды билишибиз керек. Анан экинчиден, бул жерде Василий жазып атат, аябай жакшы комментарий таштаптыр. Албетте аял киши өзүнүн милдеттерин дагы унутпаш керек. Ал деген ошол бала төрөйт, аны чоңойтот, башка кылат. Бирок ошол эле учурда параллелдүү алып баруу үчүн бул жерде кызыктуу суроо берди. Сиздердин оюңуздар боюнча аял киши канча балалуу болуп, өз карьерасында параллелдүү алып кеткенге мүмкүнчүлүгү бар дейт. Эми канча балалуу болот, кандай болот, наверное, эми өзүңүздөр да айтасыздар. Менин оюм боюнча алга көз карандысыз 1 балалуу болобу, 5 балалуу болобу, 10 балалуу болобу, на самом деле бул аял кишинин өзүнө, менимче, мен ушинтип ойлойм. Эгерде аял киши иштеп баштаган болсо, в первую очередь эми это как бы из моего опыта, да, өзүңөргө условия түзүп баштасаңар болот. Азыр көп шарттар түзүлгөн, жок дегенде азыр кир жубай калдык да. Эгерде мүмкүнчүлүгүңөр бар болуп иштеп баштасаңар, даже идиш жууган машиналар чыгып калган, өзүңөрдүн жашооңорду өзүңөр жеңилдеткенге мүмкүнчүлүк болуш керек. Менимче аял киши иштеш керек деп эле эркек кишини да үйгө отургузуп койгонго, менимче бул уже неравенство. Ал деген уже туура эмес болуп калат. Гендерный равенствоге жатпай калат болуш керек. Ошон үчүн эркек киши дагы, аял киши дагы биргеликте өзүнүн үй жумуштарын жеңилдетүү боюнча бирге бир жыйынтыктарга келип, жеңилдиктерге жетиш керек деп ойлойбуз да. Анда эмесе бул ошол суроо боюнча, может, Аселдин суроосуна кимде дагы бир комментарий бар? Барбы? Кимде сөз кошумча? Менин боюнча
Биринчи деген, прежде чем выходить замуж, нужно, наверное, устроить свою карьеру, чтобы были соответствующие условия для того, чтобы воспитывать своих детей. Да, вот эми дагы бир сунуш, Алтынай, чоң рахмат. Кыздарды сиздер кесип тандап окууга тапшыртканда алар эң негизги сиздер аркасындагы асказуу ата эне болот да. Кандай гана кесип тандабасын, кандай гана турмуш жолун тандабасын, аркасында колдоп тура турган сиздер болосуздар. Ошон үчүн эгер турмушка чыкканга чейин уже профессиясы бар болуп, даже жумуш иштеген болсо, анда ал аял киши обязательно өзүнө уверенный болот, өзүнүн условияларын түзөт. Даже менимче күйөөсү экөө бир условия түзүп жашап кеткенге көп мүмкүнчүлүктөрү болот да. Себеби дегенде көпчүлүк учурда эркектер азыр мисалы үчүн шаарда каршылык көрсөтүшпөйт, алар деле ошо кошо бир условияларды түзүп, мисалы үчүн нянькаларды алып, үй жыйнаганга эми көп деле акча кетпейт, бирөөлөрдү нанимать этип, мисалы үчүн сен жумушта болуп калып үйүңдү жыйнабай калсаң, айына бир жолу, эки жолу мисалы үчүн ошондой бир условияларды биргелешип түзүп алышып, бул жерде мен аябай көп семьяларды билем. Ал убакытты мисалы үчүн күйөөсүнө туура түшүндүрүшөт да. Алар мисалы үчүн мен деген кечке суббота воскресенье үй жыйнагандан көрө, идиш жуугандан көрө моуну алып койсок же могу условияны түзсөк, ошол маалда биз бирге бир жака барып келсек болот. Мисалы үчүн сейилдеп келсек болот же бир башка нерсе жасасак болот деп ошондой жашаган үй бүлөлөр аябай көп бизде. Мен ошолорду көрүп аябай сыймыктанам, ошондой болуш керек деп ойлойм да. Эң негизгиси аял, мен азыр эркек кишилер жөнүндө айткым келбейт, эч нерсе сүйлөгүм келбейт. Мен аял кишилердин өзүңөр жөнүндө ойлонгула деп ойлойм да. Албетте ошол эле учурда эркектер деген ылдыйга уруп, анан же болбосо алардын деле укугун тебелештин кереги жок. Бирок жалпы бир чечимге келсе болот деп чакырып кетпекмин да. Сурооңуздар барбы дагы кошумча комментарий? Эльмира Сайрагүл деген эже кол көтөрүп турат. Мен ушуну көрө албайтам да. Элира жардам берсе, Элира, может, сен уже дальше будешь фасилитировать, потому что тебе там видно. Ооба, Сайрагүл эже суроо бериңиз. Саламатсыздар. Биринчиден ушул азыркы учурда актуалдуу болуп аткан теманы көтөрүп чыкканыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Өзгөчө ушул окууну жаңы бүтүп, ошо кызым кайсы жакка барса деп азыр баягы кесипти тандап, кесип кайсы жерден окуйт деген көйгөй турган мага окшош ата энелер үчүн абдан керектүү вебинар. Эми менде мындай суроо болду да, Алтынай кызыбыздын чоң кыздын дейин маегинен кийин мындай деп айтты: Кыргызстанда ушу программисттик кесипти үйрөнүү мүмкүн эмес деп мен ошол өзүм барган ишканада Японияда түшүндүрдүм деп айтты да. Анан ошо суроом: Кыргызстанда бир дагы окуу жайы ушул программист кесибин биздин кыздарыбызга үйрөтө албайбы сиздин оюңузча? Үйрөтө алат деп ойлойм. Анан бирок болсо мен деген 4 курсту бүтүп атканда эле ойлонуп баштагам программист болоюн деп. Ошолдуктан мен программистке кайра 1-курстан окуп баштагандан көрүчөк бүт онлайн курстарды алып же өзүм ошол иштеп атканда эле үйрөнүп алсам болот деп ойлогом да. Интернетте. Чоң рахмат. Кечиресиз, дагы бир суроо. Сиз кайсы окуу жайын, кайсы адистик боюнча окудуңуз эле? Жапон факультетте окугам. Жапон тилин окугам да. Межкультурная коммуникация. Дагы мүмкүн болсо дагы бир суроо. Анан сиздин оюңуз боюнча ушул мисалы үчүн менин азыр кызым ушул IT тармагына барган турат. Анан баягы кээде бизде мындай суроолор жаралып калып атат да. Кээде айтат: балким окуу жайга, жогорку окуу жайына тапшырбай эле жанагындай курстарга 1 жылдык, 7 айлык, 9 айлык курстардан эле окусамбы дейт. Бирок эми мен жогорку билим керек экенин түшүнөм да. Анан азыр биз ошо окуу жайын тандоо маселеси туруп атат да. Кайсыны сунуштайт элеңиз? Кайсы окуу жайын, кайсы мамлекеттеги программирование жакшы?
программирование мен дагы аны кечиресиз жакшы билбейм, өзүм университетте окуган жок болчумун да, ошол үчүн университетте окубай деле мендей болуп өзү деле мен эмеге деле мектептерге деле барган жок болчумун, курс дагы алган жокмун. Өзүм эле онлайн окугам да биринчи компанияга кирүү кирем деп ойлогондо, ошондо биринчи онлайн Udemy деген ошондой ар кандай эмелер бар, сайттар бар. Ошактарда курсылар деле өзүлөр сатып алып эле окуса болот да. Тил өзү ошолорго катышып, анан башка эмелер бар, жана разработчик мындай чет өлкө англисче деген башка чет өлкөнүн тилин билгенде жакшы да. Англисче билсе жакшы, башка сайттардан эле ошондой программированияны өзүлөр окуп баштаган кишилер менен таанышып, команданы түзүп, анан кошо проектти жазса болот да. Анан ошондойлорду алып алып өзү портфолио жасап алса, тил компанияга барып көрсөтсө, компания дагы аны портфолиосун көрүп, чын эле бул киши жакшы окуп атыптыр, көп убакытты алыптыр, бүт баарын биз дагы алсак жакшы жасап берет го деп ишенип алышат да. Бирдеме көрсөтүш керек да. Университет болсо мен да окуган жакшыбы билбейм. Чоң рахмат. Рахмат. Эльмира, бул жердесиңби? Ооба. Азыр чатка жазып атат Аида Бектурова, курсы по программированию дейт. Да, есть сайты, которые предлагают, да, и спасибо большое. Азыр эжеке суроо берди, бул көп эле ата энелерин азыр кызыктырып атат. Очень много возможностей обучаться онлайн. Эгер мурда онлайн обучение анча серьезно кабыл албаган болсо, особенно после пандемии, но коронавирустан кийин уже онлайн это полноценное обучение, это очень уважаемое. Бардык жерде көп уже признавать этип, уже онлайнга өтүп, онлайн курсту окуп сертификат алгандар деле уже признаваться этип калды. Кадимкидей эле экзамендерди тапшырышат. Мен да бир Англияда окуп жүргөндө өзүм окуумдан сырткары дагы управление деген сертификатка тапшырып, онлайн биринчи жолу ошондо окуп көргөнмүн. 2 ай онлайн теорияны окуп, анан 1 ай экзаменге даярданып тапшыргам. Ошол кадимкидей эле ошол эл аралык деңгээлдеги сертификатты жөнөтүшөт. Эгер тапшырган болсо төлөп, кадимкидей эле. Төлөөнү азыр онлайн жасап калдык, бардыгыбыз эле ошол үйдө отуруп деле. Анан менимче азыр 9 классты бүткөн кыздарга уже ошондой курстарды таап, даже эгер 11 класска чейин окуйт десеңер, окуганга чейин ар кандай курстарды окутуп, кыздарды ошондой онлайн сертификаттарды деле алдырып койсоңуздар аябай жакшы болот деп мен ушундай сиздерге сунуштамакмын да. Ошол онлайн курстар азыр уже мурдагыдай эмес. Ошондон сырткары дагы аябай көп бизде программалар бар экен. Мына бизде тек айым деген жазып алсаңыздар да болот. Көбүңүздөр уккан болушуңуздар керек, тек айым деп коет экен. Ошол технологиядагы кыздар, аялдар деп мага аябай жакты. Биз чакырдык эле, эмеге тилекке каршы катыша албай калышты. Ошол тек айым деген бар экен, аябай кызыктуу эме. Азыр аябай эле көбөйүп калды го ошолорго. Кыздарыңыздарды убакытты кетирбей 9 класстан баштап эле бир кызыккан тарабы болсо, не обязательно ошол эмеде жөнөтсөңүздөр болот. Анан дагы бир эме сиздерге кеңешим, как мен өзүм опытыман эле, көпчүлүк жана магистратура жасаганда дагы көпчүлүк гранттар, scholarship деп коет го, гранттар, окууга бесплатный кабыл алуу же акча бөлүп берүү эмелер, стипендияларды ошол технологический багытта тандаган, особенно кыздар болсо, эркектер деле технология, сельское хозяйство, не обязательно технология, да, но сельское хозяйство, ошондой багытта тандаган кесиптерди аябай жакшы колдошот, аябай укмуш стипендияларды бөлүп беришет. Мисалы үчүн бизде мен тааныгандардан эле, мисалы үчүн авиация управление деп 3 жыл мурун мен алган стипендияда Англияга барып окуп келген бир кыз, бишкектик кыз. Азыр Англияда экен, эми убактыбыз туура келбей чыга албай калды. Эмеге Надя Пак деп
ошол мен айтайын дегеним, аябай ошол сельский хозяйство, оштон эле бир бала бар, мисалы үчүн, ал ошол сельский хозяйство боюнча кызыгып тапшырган экен, андайлар аз да. Азыр ким стипендияга тапшырса эле, право же дагы юрист же ошондой биремелер тапшырышат экен дагы. Андай сельский хозяйство, технология, бир ушундай кызыктуу мындай профессиялар аз болгон үчүн аларга стипендиялар аябай көп, колдоо дагы жакшы. Могул жакта Алтын айдагы Udemy Sololön деп жаздыр. Ошолорду жазып алыңыздар, өзүңүздөргө таркатыңыздар, WhatsApp аркылуу жөнөтүңүздөр. Көп ата энелер ошондой мүмкүнчүлүктөрдү көрсүн, билсин. Анан көбү коркуп эле, мисалы үчүн, мен өзүм жумушумда эле кыздарын жаш эле турмушка берип, же болбосо колледждерге 9-тан кийин эле медицинскийге тапшыртышып эле, жок дегенде кайненесинин укугун сайып жакшы көрүнөт деп, ошондой эмелерге тапшыртышат экен да. Азыр болсо мүмкүнчүлүктөр жакшы, сейчас очень хорошие возможности для всех. Баткенде отуруп деле, Лейлекте отуруп деле ушул курстарды окуса болот да. Эльмира, Гүлгакы эже сүйлөйбү? Гүлгакы эже, вы здесь, да? Да, я здесь. Да, я внимательно вас слушаю. Я могу сказать, если как бы нужно сказать. Ну, я больше буду говорить. Здравствуйте, уважаемые участники обсуждения. Насколько я поняла, мы говорим о месте и роли девушек и женщин в жизни, способности государства, наверное, в жизни и комплектации труда, да, роль женщин в формировании трудового, скажем, пласта в Кыргызстане, да. Ну, единственное, плохо, конечно, что женщин не оценивают, женский труд не оценивается дома. Вот до этого в лекции тоже об этом было отмечено. И женщины же дома не только домохозяйки, но и воспитывают детей, приумножают скот, большую роль вкладывают в развитие сельского хозяйства, да, потому что только благодаря вот женщинам, роль женщин в этом тоже важна. Нельзя говорить, что только мужчины заняты сельским хозяйством, потому что женщины дома, сидя, смотрят за... Ну, в регионах, в селах я вот замечаю очень много женщин, да, которые выращивают птиц, обеспечивают страну молоком и яйцами, да, выращивают еще какие-то сельскохозяйственные культуры, ну, к примеру, помидоры, огурцы, больше вот консервацией занимаются и так далее. В этом тоже роль женщин очень важна, но, к сожалению, она как профессия не обозначена, и то есть там законно стать, ну, или заполнить в трудовую книжку, отметить, да, или невозможно. Потому что это же фермерская работа, которой ты самостоятельно занимаешься, а сам ты себя нанять не можешь. Или, например, пусть муж тебя нанять не может же, правильно? К примеру, или еще кто-то нанять не может. Вот, и в этом смысле надо об этом думать, и больше должны об этом думать, наверное, Министерство сельского хозяйства и труда. Сейчас же в обязательства труда государства мы же возложили на них только миграцию, правильно? И обязательства по трудоустройству. Но при этом как бы мы с них не спрашиваем о том труде, который не виден и который не обозначен никак, да. То есть в этом смысле надо работать. А относительно того, конечно, когда наши женщины в университетах при профориентации говорят, что девушки, выбирайте профессию не по душе, а выбирайте профессию, потому что вам легче было ужиться с мужем, это, конечно, неправильно. Потому что вот у меня, я просто хотела рассказать такой пример, у меня подружка есть, которая доктор наук,
и муж у нее не работает. То есть, он когда-то работал в экотехинспекции, а потом его оттуда уволили, а второй раз он не захотел коррупционным образом прийти на работу. Не захотел и принципиально не пошел. Он 20 с лишним лет сидит дома. Жена преподает в 2 университетах, доктор наук. И вот муж, сидя дома, воспитал прекрасных детей, и 2 детей у него закончили школу с золотым сертификатом, да? И они оба, эти девочки, поступили в университет, закончили с красным дипломом, и сейчас как бы работают в хороших местах, открыли свой бизнес и так далее. И в этом смысле, да, вот оплата деятельности мужчины, который сидел дома, воспитывал детей, да, то есть он, так сказать, принес в семью денег больше, нежели бы он зарабатывал вот в экотехинспекции, непонятно, ну, была бы у него зарплата 15 тысяч сом, ездил бы, он тратил бы на дорогу и на обед, но при этом он как бы вложил в обучение, ну как, тапқан ақшасын эми контрактқа төлемек, да, вот этим своим девочкам. А так получилось, что девочки у них оба поступили в бюджет, и сейчас подрастает 3-я девочка, пацан у них подрастает и так далее. То есть в труде нету, в любом труде труд вознаграждается, как, и он не разделяется на гендеры. Вот иногда же говорят, водителем троллейбуса не может быть женщина. Почему водителем троллейбуса не может быть женщина? Если, например, женщина водит автобус, троллейбус или маршрутку, для людей это очень странно, да, и они говорят, это не под силу женщинам. А мне кажется, нет, это под силу женщинам. И мне кажется, не нужно делить труд на женский труд, мужской труд и так далее. И это неправильно. Поэтому как раз-таки вот эти стереотипы, которые насаждаются девочкам, мальчикам, что девочки слабые, что их нужно беречь, а мальчики сильные, они должны как бы больше на себя брать ответственность. Ну, ответственность по ответственности, да, может быть, так и надо говорить, но мне кажется, по разделению труда не нужно делить, ну, сейчас и в космос же женщины тоже взлетают, да, где только женщин нету. Поэтому у нас стереотипы надо ломать и больше говорить девушкам о том, что нужно находить труд по любви и по желанию, и потому по востребованности, наверное. Потому что сейчас девочки многие... Помните, мы когда были маленькие, мне мама всегда говорила, нужно стать учительницей, нужно идти и получить диплом учителя, потому что полдня ты работаешь, полдня занимаешься домом, тамак жасайсың, кир жуйсың. Ну, наверное, всем так говорили, да? И я пошла на учителя, вот честно. Я учитель русского языка и литературы. Я пошла на учителя. Но мне почему-то учителем не захотелось быть. Я ушла в университет, а потом ушла в неправительственный сектор работать, да? И сейчас я являюсь экспертом по развитию, по социально-экономическому развитию. Я ушла совсем в другую сферу и работаю чуть ли не 24 часа, да? То есть сейчас очень много работы. Вот, а вот посмотрите, те, которые закончили и получили диплом учителей, они же не идут работать все равно, потому что зарплата же очень маленькая же. И даже, наверное, и мужчины, неме, алым сынбай, аялдар не дипломын не аласың, койчу аняка деп базарга чыгып кеткендери канча. Вот, например, у меня подружки, которые вот мы закончили, получили диплом учителя русского языка и литературы по профессии, сейчас работают только 3 человека. Вот честно, 3 человека. А нас было 28 студентов. Сейчас работают только 3 человека. И они, если возьмем девушек, то девушки, вот одна работает в Билайн компании, я работаю в неправительственной организации, другая в миграции, 3-я работает на Дурдое, то есть ей тоже муж говорил, им не классын мугалим диплом, кучуняка, вас она говорю, акча тавалась, да. То есть мне кажется, что вот не надо выбирать профессию согласно тому, нравится твоему мужу или нет, и непонятно же у тебя какой муж же будет, непонятно же. Поэтому выбирайте, девочки, профессии по тому,
по душе, что вам нравится, и потому, как вот можно выжить и совместить два в одном, и любовь, и деньги. Конечно, это сложно, но можно, наверное, выбрать Спасибо, правильный выбор. Позитивно, как всегда. Спасибо большое. Негизи ошол кыздарыңыздарга же тааныштарыңыздарга кеңеш бергенде ошол күйөөңдүн кабак кашы күйөөң менен анын командировкасы көп болуп ажырашып кетпедиби, кызың кайсыда ошо окугусу келет, кайсыда иштегиси келет, ошого көңүл бур деп кеңеш берип коюңуздар. Менимче ошол бүгүн аябай чоң бул акция зомбулук зордулукка каршы деп аябай чоң акциянын алдында өтүп атат, бирок ошонун астындагы бир эң негизги кадам бул жок дегенде туура маалымат берип, жок дегенде кыздарга туура установка берүү да, анан мындай чоң нерселерди, башка нерселерди кайгырып отура бербей, өзүбүздөн баштайлы, өзүбүздүн тегерегибизден, сиңдилерибизден, жеңелерибизден, тууган уругубуздан, кошунабыздан эле баштайлы дагы. Анан мындай туура маалымат бергенге, анан жанагы кесипке келгенде тил боюнча дагы айткым келет. Алтын аябай жакшы нерсени айтты. Эгерде англис тилин билсе, көп мүмкүнчүлүктөр көп деп. Тилди үйрөнгөн жакшы, бирок тилди менин пикирим боюнча негизги профессия катары алуу азыркы учурда анча деле выгодно болбойт болуш керек деп ойлойм. Тилди үйрөнүп, бирок тил аркылуу башка кесипти окутканга аракет кылыш керекпиз. Эльмира дагы. Асель кол көтөрүп турат, Асель. Да, Асель, это Асель, наш Асель, да? Да, наша. Думаю, что же, Асель, привет. Мам, күнүңөр менен. Вот один пример. У меня такой вопрос возник ко всем, наверное, спикерам, Аида, вам, Эльмира. Мен азыркы убакта Россияда, Москвада иштеймин. Аялдар үчүн карьера түзүү аябай маанилүү, тил билүү аябай маанилүү. Бирок мындай нерсе дагы бар. Мисалы биз ата эне жардам берет, кесибин тандаганы, окутканы, максимум инвестиция кылып балага, кызга же болбосо жакшы кесиптин ээси болду. Бирок иштей баштаганда мамлекет жагынан дагы кандайдыр бир жардам болуш керек. Мисалы кош бойлуу болду, декретке чыкты, бала менен мисалы 1,5 жашка чейин же болбосо 3 жашка чейин үйдө отурганга мүмкүнчүлүгү барбы? Мисалы Кыргызстан үчүн. Россия үчүн кеңири айта алам. Мисалы декретный аябай жакшы төлөнүп берет бул жерде. Жакшы официалдуу жумушта иштесе 4 ай айлыгын төлөп берет. Андан кийин бала төрөлгөндө при рождении бир пособие берилет. Аябай жакшы суммада 18 000. Анан 1,5 жашка чейин 28 000 рубль, эми биздин сом менен азыр бирме бир эле болот, 28 000 сом 1,5 жашка чейин баланы караганга энеге ошондой пособие төлөнүп берилет мамлекет тарабынан. Ал эми 3 жашка чейин болсо, жумушун жоготпой 3 жашка чейин баланы кароого отпускун колдонуп, андан кийин 3 жашта кайра ишине келип, ишин уланта берсе болот. Кыргызстанда ошол кырдаал кандай? Ошол суроом. Жана Алтынай, эгерде Японияда маалыматыңыз болсо бөлүшө кетсеңиз, аялдарды колдоо мамлекет тарабынан кандай жүргүзүлөт? Рахмат. Рахмат, Асель. Да, Алтынай, давайте тогда начнем с Японии. Пока Аида подготовимся. Японии почти одинаково, как и в Кыргызстане, если честно. Здесь тоже не очень хорошо относятся к женщинам. Не очень хорошо или хорошо? Одинаково, да. Почти одинаково, как в Кыргызстане. Так же, как и у нас. Не хотят брать девушек на высокую должность. Мне даже иногда задают такие вопросы, когда я замуж собираюсь. И по коллегам иногда замечаю, потому что у меня все коллеги, кроме меня, парни. Я веду свой проект, и некоторые, ну, как-то, сказать, по-другому, что ли, относятся, чем по отношению к мужчине. Шисейдо деген компания ошондой эмелер барго, мындай бүт жактарга билим турган Шисейдо жөнүндө эле уккам. Японияда компанияда ушул жакта ошондой аялдарга жакшы
жакшы нерселер көп да. Ошол декретке кеткенде көп акча берет деген, анан декретке кетсе эме күйөөсү да жардам бергенге дагы бүт ошондой эме жумушу бүтүрүп калбасын дебей, бүткөндө дагы аял бала төрөгөндөн кийин декреттен кийин дагы келип дагы ишин уланталат да. Бирок болсо көбүнчө компанияларды караса көп кыздарды алгысы келишпейт. Анан азыр мен деле азыркы компанияда иштеп собеседованияларды да мен өзүм өткөзөм. Анан ошондо кыз келгенде ошондой суроолорду бериш керек да. Тиги иштегенде канча убакыт эме аласың деп, мындай эме анкета бүт баарын карап атканда эле биринчи эмелисин карайсың да, күйөөгө чыгыптырбы деп, канчада экен деп, ошолорду да карайсың да. Аларды мынтип ачык айта албайсың. Бирок болсо мындай суроолорду берип, ушинтип өтүп атканда мындай эме начальниктен айтылат да, ушинтип жакшы сурагыла деп, ушундай жумушка көбүрөөк саат кетсин деп, ушундай эмелерди мен да укканда кичине жаман болуп кетем да. Кыздарды ошолдон көп алгысы келбейт, кечке чейин иштегиси келбейт го деп. Анан бирок японка кыздар деле көбүнчөсү күйөөгө чыкканда иштегиси келбегендер көп да. Күйөөгө чыгып домохозяйка болуп жүргүсү келген кыздар өздөрү да көп. Бирок болсо эме Японияда деген акча аябай көп кетет, аябай кымбат жашоо. Анан ошол үчүн күйөөсү деген иштеткиси келбесе дагы, бирок жашоого жетпей калат деп кошо иштейли дегендер да көп да. Бирок кыргыздардан көрүчөк мындай экөө иштеп кичине акчасы бар болгондон кийин анан ойлонуп башташат да, бала төрөйлү депчи, балабызды көтөргөнгө мынча керек деп, ушинтип эме чет да, мындай пландардычы түзүп. Ошонусу жакшы го деп ойлойм да. Биздики дагы кыргыздар дагы мындай биринчи күйөөгө чыгып кетпей, биринчи кошо иштеп, анан тиги кишини дагы кичине жакшыраак караштырып, анан күйөөгө чыккан аткандагы дагы бүт баарын сүйлөштүрүп чыкканга жакшы го деп ойлойм да. Мен иштегим келет деп, анан мен кечке балдар менен кошо отургум келбейт деп, ушинтип баарын сүйлөшүп, анан кийин чыкса жакшы деп ойлойм да. Бүт тиги күйөөсүн эле кечке карабайчы. Рахмат, Алтынай. Асель, вот, может, Аида еще ответит по поводу декретом и законом, но мен деген азыр 17-18 жылдын башында бир изилдөө жүргүзгөн болчумун, ошол окуп жатканда, анан ошол жерде бир 16 жылдын изилдөөсүн карап чыкканымда, Кыргызстанда ушундай изилдөө жүргүзүшкөндө, как раз сиздин сурооңузга, бул жерде 37 ар кандай тармактагы компаниялар, даже ошонун ичинде госоргандар дагы бар да, 37 ошондой уюмдун арасында сурамжылоо жүргүзгөндө, мен азыр просто сразу аңыз-шеден эле карап атам да, ошо 52%, 37 уюмдун 52% аялдардын декретке кетүүсүн каалабайт. Такыр. 12% болсо жана декретке 12% декретке чыгарганга даяр, бирок баягы акча төлөнбөгөн декретке чыгарга даярбыз деп айтканда, ошондой болот деп. Анан 5% гана баланын 1 жашка чейинки баласы ошо төрөп, анан жумушчу декретке чыгып, баласы 1 жашка чыкканга чейин финансылык жардам көрсөтөт экен да. 12% болсо элестетсеңиз 37 уюмдун, ар кандай тармактагы уюмдун 12% даже билбейт жанагы декрет по уходу за отпуск по уходу за детьми деген эмени мыйзамды даже билишпейт, алар ал жөнүндө укуусу да келишпейт. Ошол 37 уюмдун 16% ушундай суроолорго жооп бергиси да келбей, жооп бербей коюшкан да. То есть бул статистика уже өзүнө өзү жооп берип атат да.
что көп уюмдар даже мыйзам бар Кыргызстанда, ооба декретке чыгат, башка кылат. Эми мен точно билбейм канча төлөйт, кандай болот, анан канча жашка чейин, бирок мен азыркы келтирип кеткен статистика бул эмнени айтат? Бул айтат, көп, значит, уюмдар ошондой жоопкерчилигин мойнуна алышпайт да. Аны, конечно, аялдар өздөрү талап кылып үйрөнүш керекпиз, но ушинсе дагы да. Негизи, эгерде практика жүзүндө айта турган болсок, бизде деле мисалы үчүн сүйүнчү акчалар бар төлөгөндөн кийин, ошол сүйүнчү акчаларды алыш үчүн документ топтогуча эле чарчап калат да, элдерчи. Чарчап калат, анан көпчүлүк ошол сүйүнчү акчага зар болгондор, особенно алардын документтери жок, же болбосо топтош өзү кыйын да. Бир 5-6 мекемеге барып документ топтоп келиш алар үчүн тозок. Ошон үчүн топтоп эле койдум, ошол сүйүнчү акчасын албай эле койдум дейт да. Ал бир жагы. Анан негизи ошондо даже пособие алуу үчүн, мисалы үчүн, мен жакында эле өзүбүздүн бир туугандарга пособие алуу боюнча бир консультация алып өзүм жардам берейин десем, даже алым жетпеди. Себеби дегенде пособие алыш үчүн деген бир тонна документ топтош керек экен. Любой, не только ошол Бишкектен, вообще Кыргызстан боюнча ошол ал жакта недвижимостьм жок, бул райондо недвижимостьм жок, мындай жерим жок, андай жерим жок. Анан ошонун баарын деген топтоп келиш керек экен да. Аны топтоп келгенче уже эсоп анын кереги деле жок деп койду да акырычы. Анан ошон үчүн бизде деген, менимче, даже закон создается, но механизмы исполнения, они не устроены так, чтобы простые люди могли требовать свои права, да? Мен өзүмдүн практикамда ошону айта алам. Аида, у вас по декретам есть информация, да, вот, по вопросу о силе? Как таковой под рукой информации нет у меня, к сожалению, вот, но я просто хотела еще добавить то, что у нас в Кыргызстане, помимо того, что, как вы сказали, да, что, ну, многие не знают закона, да, или там, может, закон там не исполняется, или они, не знают, какие документы нужно подготовить. Еще другая проблема, с которой у нас очень часто сталкиваются женщины, и тоже вот недавно как раз, Эльмира знает, в феврале мы проводили исследование для нашего проекта и говорили с женщинами постарше, с молодыми женщинами, килинками, и одна из проблем это, конечно, то, что у нас не регистрируют брак. У нас очень часто не регистрируют брак, и это очень сильно ограничивает права наших женщин. Вот, поэтому как бы у нее нет брака, из-за этого она также не получает сразу, может быть, документы на ребенка, да, поэтому она тоже из-за этого, может быть, и вот эти там сюнчу там и так далее, деньги она тоже, может быть, там не получит, да, и самое ужасное, что очень часто в этом вопросе у нас женщины сами угнетают женщин, да, потому что у нас кайнине может сказать, это было так, вы знаете, мы просто уже не знали, вот сами вот эти женщины, которые у нас в исследовании участвовали в фокус-группе, они сами рассказывают и сами смеются, да, от абсурдности этой ситуации, потому что они говорили о том, что, они спрашивают, даже боятся иногда спросить, да, вот, но как бы тоже, чтобы документы на ребенка получить, они спрашивают про регистрацию брака, да, а им кайнине, да, может ответить, что, мол, ты как бы еще этот испытательный срок не прошла, и когда 2-3 детей родишь, тогда испытательный срок пройдешь, вот тогда мы брак и зарегистрируем. И потом не берет сама эти документы мужа и жены, получается, да, своего сына, и этой килинки, и сама идет и регистрирует их брак даже без их участия, да, то есть у нас настолько молодые женщины, они настолько не могут полноценно участвовать, да, в том, чтобы добиваться своих прав, да, как бы в реализации своих прав, что даже регистрация брака, она даже не расписывалась нигде, да, как бы, чтобы свой брак зарегистрировать, она даже не ходила документы на своего собственного ребенка, да, получить, поэтому, конечно, у нас очень проблематично, и, опять-таки, это возвращает нас к дискуссии о том, насколько у нас вот эти стереотипы и гендерные нормы, они насколько сильно влияют, да, во всех сферах нашей жизни, включая даже получение пособия на ребенка и так далее. Вот. Ну и вы сами знаете, у нас, да, как бы с распадом Советского Союза вот эта инфраструктура
инфраструктура по дошкольному образованию и плюс ясли, да, она полностью разрушилась у нас, да, и сейчас у нас детские сады в основном все частные, да, у нас есть государственные, конечно, их мест никогда не хватает, а частные детские сады настолько дорогие, что у нас, если так посчитать, то у нас обучение, как бы отдать ребенка в частный детский сад стоит дороже, чем получить высшее образование. У нас детские сады стоят дороже, чем университеты, вы понимаете, какую обузу это кладет на наших родителей, да, и, конечно же, в первую очередь женщин, потому что если она хочет работать, ей нужно куда-то отдать своего ребенка в детский сад, да, там, или какое-то дошкольное образование. Аида, спасибо большое. Здесь вот Анара Алымбекова пишет. Если кто-то из участвующих қатысқандардан біреу ушул Аселияның суроосуна толыққанды жооп бере алам десе, то, пожалуйста, конечно, биз деген это, да, будем рады. Бул жерде Анара Алымбекова эжеке жазыптыр. Мен билгенден сүйүнчү 4000 сом, балдардын пособиясы 200-300 болуш керек деп. И вот Айзада пишет прямо рабовладельческий строй. Айзад, на самом деле, вот то, что Аида сейчас рассказала, это были фокус-группы. Буквально в этом году, в начале этого года, мы проводили, вот Аида сама руководила, проводила такой анализ в сообществах, да, проводили фокус-группы, разные группы собирались, и вот там так и говорили, знаете, там так и сказали, что вот испытательный срок, эки балалы болгондон кийин, анан кийин ЗАГС алып берем, ага чейин бул деген еще не заслужила деп кайненелер ошол жерде столду бир коюп жооп бергендер болуптур, да, вы представляете, да? В первую очередь, мне кажется, наша солидарность, женская солидарность очень сильно хромает в этом плане, да. Вот, поэтому, да, вот, мне кажется, то, что Аида сказала, это основной фактор, почему многие не могут претендовать на какие-то государственные программы, потому что у них нет документов, да. Вот я когда проводила, тоже помогала кому-то проводить опрос в этом же году, и в Араване, например, очень много келинок из Узбекистана, и у них нету паспортов кыргызстанских, соответственно, если нету паспорта, ЗАГСа нету, если ЗАГСа нету, у детей нету свидетельства, и, в общем, пошло-поехало. И там есть уже второе поколение, которые, потому что у них нету свидетельства о рождении, девочка закончила 11 класс, у нее нету паспорта. Опять же, эта девочка вышла замуж, отец из Кыргызстана, мать из Узбекистана, девушка вышла замуж, у нее нету паспорта, потому что нет свидетельства о рождении, а у нее нету паспорта, и, соответственно, ее брак не регистрирует, да, то есть это такая цепочка, где уже целые поколения остаются без документов и, соответственно, не могут претендовать на какие-то эти, да, вот такие вот выплаты, требовать какие-то права, да, ну вот. Это очень печально, но это так. Я прошу прощения, коллеги, друзья, спасибо вам большое, я побегу уже, мне пора идти. Мы обещали возвращаться, да? Аида, спасибо большое, да, спасибо большое. Я тоже уже все, Эльмира, я все? Спасибо, рахмат. Чоң рахмат. Бул жерде акыркы бир участник колун көтөрүп турат, Айзада. Сурооңуз бар беле? Акыркы суроону алып бүтүрсөк, Да, у меня был вопрос в начале, комментарий. Было исследование за границей, по-моему, в Штатах. Если девочка решила выбрать в будущем не женскую профессию, и она хочет сдать тестовые задания, да, допустим, она решила стать космонавтом или программистом. Если в бланке стоит графа «Указать свой пол», и ты указываешь «девушка», да, оказывается, результаты таких тестовых заданий с указанием пола у девушек результаты были хуже, чем в тестовых вопросах, в которых не было указания графы пол. То есть простое упоминание о твоей, как бы, половой принадлежности уже у девочек рождали, как сказать, неуверенность, что ли, в своих силах. И вопрос у меня получается, я не заметила, Аида Бектурова была или Эльмира Джулдошева. Кто-то из вас сказал, что на работе, как бы сталкиваясь с гендерным неравенством, вы обращались к юристам. И когда вы обращались к юристам, приносили там, не знаю, закон, допустим, указание на закон, вот, и говорили, тут неправильно. В дальнейшем у вас не было проблем с работодателем? То есть это их пугало, или они потом пытались вам устраивать какие-то препятствия? Почему женщины не борются? Потому что боятся, что тогда, ну, наверное, совсем уж лишатся с этой работы, да?
Да, очень хороший вопрос. Это, наверное, я упомянула, но я не говорила, что это было связано с работодателем. И в моем случае я просто говорила, что по разным вопросам мы не можем сами знать все, да, это нормально, да, вне зависимости, где мы работаем. Мы всегда можем обратиться к юристам, к профессионалам, к экспертам, да. Я в этом плане сказала, но, к сожалению, или даже, может быть, к счастью, у меня такого опыта не было, я сама не обращалась по поводу к работодателям, да, но мне кажется, то, что вы сказали, это очень актуально, и это касается не только женщин, но и мужчин тоже может касаться, когда они вдруг как бы будут защищать свои права, то руководство может их уже притеснять, да. Ну, в этом плане я не только как женщина, да и к мужчинам, все равно я бы предложила бы защищать свои права, настаивать на своем, искать таких же, которые попали в такую ситуацию, потому что один человек один, а когда много, это уже сила, и всегда можно, сейчас же уже можно через социальную сеть, ну, не хочу это слово говорить, но, наверное, придется угрожать, что если вдруг тебя будут притеснять, то есть Facebook, и там все всем расскажет. То есть, ну, если это как бы так, да, если честно говоря, у меня такого опыта не было, я не могу ответить на этот вопрос из этой истории. Вы сейчас посмеетесь, но я сама юрист, и я могу сказать, что когда бывают такие сложности в работе, люди на практике будут писать, идти в суды или тот же черный список, который про Facebook, наверное, скорее всего, вы про это говорите, только когда сожжены все мосты, уже все, тебя уволили, и ты хочешь получить заработную плату хотя бы, да? То есть ты знаешь, что ты уже не сможешь пойти и работать в этом коллективе, тебе не дадут просто работать. Да. К сожалению, это так. Да, но мне кажется, надо, наверное, все-таки немножко быть информированнее, и это же психология, и когда работодатель, как бы, дело не дошло до того, что они уже там судятся или там ругаются, но когда только тебя берут на работу, если ты информирован, знаешь свои права и уверен, особенно девушки, да, то работодатель это чувствует. И мне кажется, люди, не только девочки, да, девушки, женщины, а вообще люди, которые более уверены и знают свои права, к ним все равно отношение другое. Как только работодатель чувствует, что человек малограмотный в плане вот таких законов и защиты своих прав и вообще не информирован, то, естественно, это будет, наверное, на руку работодателю в том плане, чтобы его там, ну, как бы не повышать или что-то еще делать. И поэтому я бы, наверное, с точки зрения того, чтобы быть поувереннее и не доходя до там судебных каких-то процессов, уже дать знать каким-то образом. Ну, работодатели узнают, они поймут, кто информирован, кто не информирован. Я в этом плане. Наверное, в этом плане надо девочкам, девушкам, женщинам помочь. Да, я тоже, можно добавлю, пожалуйста, к этому тоже такой наболевший вопрос, потому что мне кажется, что Эльмира, что я, мы такие всегда, во первых рядах всегда боремся, да, на работе, там очень всегда высказываем свое мнение, поэтому, мне кажется, солидарны в этом отношении. Но я тоже оглядываюсь на свою карьеру, да, я уже больше 15 лет работаю, и, конечно, когда только начинала, когда работаешь ассистенткой, да, когда, или подрабатываешь, да, и так далее, конечно, за свои права очень тяжело бороться, да, это однозначно, как бы, там даже знаешь ты свои права, не знаешь, очень тяжело бороться, потому что, как бы, ты еще на первых ступенях своей карьерной лестницы, да, поэтому отстаивать свои права очень сложно. И вот когда я уже, начала достигать уровня там менеджеров и так далее, тогда уже, конечно, намного легче стало, да, бороться за свои права, потому что уже, видят, да, что у тебя уже карьера за плечами, да, что ты уже эксперт и так далее, поэтому, конечно, отстаивать свои права намного легче стало, и, не буду скрывать, что я с очень хороших должностей, с отличных организаций я уходила, просто потому что меня не слышали, но я при этом знала, что если я уйду из этой организации, я спокойно найду тоже отличную работу с отличным заработком, да, вот, поэтому в этой связи, опять-таки, хочу только сказать,
сказать, что мы опять-таки должны проявлять солидарность друг с другом, да, мы должны, если сейчас я работаю на уровне там менеджера, например, ни в коем случае не должна делать свою карьеру за счет эксплуатации своих там ассистентов, да, например, и работая в другой организации, где у меня были там ассистенты и подо мной были люди, да, я в первую очередь я сама останусь дольше на работе, нежели я заставлю свою ассистентку дольше работать и да, как бы и пахать там на мою же карьеру, да, поэтому мы должны проявлять солидарность, мы должны добиваться хороших зарплат, да, для тех людей, которые по должности ниже нас, да, как бы, и мы должны, ну, вот, за это именно бороться, чисто по-человечески друг друга поддерживать, потому что мы все там были, мы все начинали свою карьеру, да, с самых низов, вот, поэтому, ну, как бы, да, нужно знать свои права, но отстаивать свои права, но помимо этого также поддерживать друг друга. Да. Спасибо, Ида. Ну, Элира, мы все тогда передаем слово. Да, все. Жазгүл қол көтеріп атат. По-моему, вопросу. Жазгүл, сұрағыңыз бар бы? Да, здравствуйте. Мироде, я не по теме. Здесь Катчахан Идже, у нее фотография стоит или она не двигается? С ней все хорошо? Мага көрінбей жатыр. По-моему, там застыло что-то, я не знаю. Катчахан Идже. Азыр. Вначале она вроде двигалась. Азыр интернеті өчіп қалыптыр ежен. Ошоға қатып қалды. То я забеспокоилась, думаю, что там с ней случилось. Вот, солидарность начинается прямо сейчас. Да. Рахмат, чоң, урматтуу спикерлер, Аида, Эльмира, Алтынай, чоң рахмат. Буюрса, Аида, сиздердин изилдөөңөрдү бизге келип дагы презентация кылып берсеңер, Ош менен Чүйдөгү фокус группаңарды аябай жакшы болмок, күтөбүз. Аны дагы сүйлөшөлү, качанка коебуз. Эльмира, чоң рахмат. Аида экспертти, гендерный эксперт Аиданы, Алтынайды таап келип, ушундай уюштуруп бергениңе чоң рахмат. Буюрса, бир эле вебинар менен чечиле турган маселе эмес. Бүгүн эмгек мамилелерин карасак, айлык акыны карасак, эмдигисинде дагы башка темаларын көтөрүп чыгабыз. Чоң рахмат. Иштериңерге ийгилик. Алтынай, силерге дагы жакшы ийгилик. Япониядан эсен аман иштеп жакшы келип алыңыздар. Буюрса, биздин кыздар дагы Алтынайга окшоп чоң-чоң компанияларда иштейт деген үмүттөбүз. Чоң рахмат силерге. Микрофондоруңарды жандырып, спикерлерге кол чаап койсок. Чоң рахмат. Аида мен Алтынайга я же просто тамада. Рахмат. Чоң рахмат. Сиздерге ийгилик. Игилик, Элира, барыңарга игилик, жашаңыз.